Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз быйылкы жылы ушул улак сезонго бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкан таптаган, айтымына караганда, улагы таамай кара кашка аттын сиздерге маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Мынакей, бүгүнкү чыгарылышта дыйкандан чыгып аткан атты байкаңыздар, достор, сындап көрүңүздөр. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрөт экенсиздер. Аттын ээси ушул Мырзаали акадан бир маалыматын алайын. Сиздер менен чогуу баасын, аттын толук мүнөздөмөсүн угабыз. Мырзаали ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы, көмкей, жакшы. Тынчсызбы? Жакшы. Атты сатууга чыгардыңыз? А, атты сатууга чыгардык эле. Дыйканчылык тең, а? Дыйканчылык ат. Жаштайынан бери кармайсыз? А, жаштайынан бери кармайбыз. Бизге келгенине 3 жыл болду. 3 жыл болдубу, а? А, 3 жыл. Ошондо азыркы учурда жашы канча? Азыр 6 жашар, жазга 7 болот. 6 жаш, жазга 7 жашар. Ооба. Күчкө толуп, ушу такшалган мезгил экен да бир, а? Ооба. Таза кара байырбы? Кара байыр, кара байыр, таза. Кара кара байыр. Байыр. Эми, Мырзаали ака, аттын улагы тууралуу кандай маалымат бересиз, бир улагы? Улагы, кандай галасы эле? Кудай кааласа, жакшы. Ушу минип көрүп алган адам ушу минип чаап, галага салып көрө берет экен. Аягы өтө аяктуу, жеңил ат. Только ушу жылоо менен барат. Только жылоо менен, камчынын кереги жок тең. Камчынын кереги жок, көрүп турасың, мына ушу. Жылоо менен барат экен. Сууту келгенби негизи аттын? Өтө аяктуу, мына ушу. Чаабам көрүрсө боло берет. Чабып, бир сынап көрсө болот тең, а? Ооба. 6 жаш экен да азыркы учурда. 6 жашар, жазга 7 болот, кудай кааласа. Үйүргө коюлган эмеспи? Үйүргө бизге чейин коюлган экен, мага келгенден бери ачык нерсе коюлбады. Мен алган адам койгонмун, үйүрдү жүрөп, үйүр таамай деп айткан. Үйүрү да жакшы, жакшы карайт. Мен койбодум. Бери айдаңчы, түз мындай бир. Ушундай айдай. Так, болду, ушундай токтор. Мына, достор, кашкасы дагы өзгөчө. Ай кашкага окшоп кетет бир аз. Куту, колу тик туяктар экен, көрдүңүздөрбү? Тегерек туяктар. Тик туяктар. Булар тик туяк улакта дагы дебеленбестен жакшы алып жүрөт өзүн. Аркаңкы эки казык, алдыңкы оң казык ала экен, достор, көрдүңүздөр. Мырза ака, бою канча чыгышы мүмкүн? Боюн билбедим эми, канча экенин боюн биз баягы мындай неме кылып тартып көрбөдүм. Өлчөп көрбөдүк деңиздер, а? Мүнөзү кармаганга жоошпу? Жоош, жоош мүнөзү. Ден соолугу жакшы. Такага жоош. Такага дагы жоош. Анар кирип чыгыштары. Охо. Наракка ашам дейт го бул, а? Анар. Кандай, бир кое берсек болобу ушул жерде эле? А, бир коюп койсо болот. Бир кое беринчи гана ордунан эле, а? Кетти, мына, достор. Акыйкатта камчынын кереги жок экен атка, а? Өтө жеңил. Оозу кандай, оозу, оозу? Өтө жеңил. Оозу дагы жумшак. Каккан жериңизге барат мына. Дагы бир кое бер. Бере бере. Бир эле бакырык керек экен да буга, а? Өткөрө бериң, өткөрө бериң. Кетти, мына. Мына, достор. Келишкен кара кашка. Бул беш бешке чабылдыбы, Мырзали ака? Беш бешке эми чабылган. Беш бешке да чабылды. Беш бешке аламан улакка чабылып жүрөт. Алар. Тайказанга минип барат, кудай кааласа. Чуркашы негизи өзгөчө экен. Бармыштуу экен негизи, а? Аттын чындыгында сууту да келген окшойт. Тононун буроолорун көрсөтүңүзчү ордунда, оңго, солго. Мына, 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 мына. Аттын тарбиясы да келиптир, а? Келген. Тарбия келиптир. Өзү чаап жүргөн. Кетти, мына, жеңил ат экен. Аягы жеңил, учка аяк. Өтө. Эми дыйканчылыкты кылып айтасың эми баасын, а? А, кудай кааласа, жөндүү эле кылып берет. Жөндөө кылып, а? Улагы любой улакта чабып көрүп, сынап көрсө болот экен. Болот, болот, чаап көрө берет мына улак. Чабып көрсө болот экен. Аз мажем сал камыраак эми, мындай немеси суу толук жете элек эми, бир эки өткөрүп көргөнгө боло берет. Өткөрүп көрсө болот. Ооба, азыр А. толук суу жете элек эми. Канча дейсең, баасын айтың. Баасын эми арзан эле, мындай дыйканчылык эле, 300 000 эле дейм. 300 000 сом. 300 000 сом. 300 000 сом кеми бар, а? А, эми кичине жолу. Соодасы, жол жобосу болот буюрса, болот, мынакей. Болот, кудай кааласа. Атты сындап көрүңүздөр, достор, келип минип көрүңүздөр. Үстү дагы толобу? Үстү толобу? Үстүн бир көрсөтөйүн, а? Жаныбар. Ала үстү. Мүнөзү жоош, а? Жоош. Жеп ичиши, ден соолугу жакшы. Гарантия. Мына, достор. Аха. Мына көчтү бар деген сан эттери дагы жакшы, кара тери жаныбар. Анда соодаңыздарды берсин, а? Болуп тур. Мырза ака, бир жакшы клиенттер келсин. Булагы таамай ат, анча мынча чыга бербейт негизи. Дыйкандыкы эми туризм болгону айтат неге. Дыйкандын колунан түз алсаңыздар болот, эч кандай башка жака сатылып же бир улактан чыккан ат эмес экен. Ушу улагы таамай атты келип көрүп, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.